Баарыңарга салам, достор! Азыр мен силерге көрсөтө турчу нерсе бул WhatsAppтагы статуска видео койсоңор, бирөөлөр көрө алат, бирок силер кайсы адам көргөнүн билбейсиңер. Анда эмесе кеттик. Азыр WhatsAppка киребиз, настройкага киребиз, аккаунтка, приватностько киребиз. Бул жерде «Отчет о прочтении» деп турат. Ошол жерде мындай галочка болот силерде, ошону өчүрүп койсоңор, кайсыл адам көргөнү силерге билинбейт. Чыктык, өзүбүздүн статуска киребиз. Вот бул жерде канча адам көрүнгөнү билинбей турат жана силер өзүңөрдүн досторуңардын телефонунан алып, ушундай кылып өчүрүп койсоңор болот жана тамашалашсаңар болот. Жана лайк басышты жана подписаться этишти унутпаңыздар, достор. Баары көргөнүңөр үчүн рахмат.